Саламатсыздар ба, Кыргызстан телеканалын көрүүчүлөрү. Эфирде 15 октябрь калган жаңылыктардын түшкү топтому. Студияда мен Асель Болотбекова болмокчумун. Өлкө башчынын отставкага кетүү боюнча маселеси чечиле элек. Өкмөт башчы Садыр Жапаров президент отставкага кетпесе, өзүнүн жоопкерчилигин алып саларын билдирсе, мамлекеттик башчы президенттик шайлоо жарыялап коюп кетерин билдирген. Саясатчы Алмамбет Шыкмаматовка жана Чоңгазат партиясынын өкүлү Сыймык Жапкеевке кылмыш иши козголду. Экс-депутаттын айтымында бул иштин аркасында президент турат. Азербайджан Армениянын аймагындагы ракета комплексине сокку урганын бышыктады. Баку муну менен биринчи жолу кошуна өлкөдөгү жайды бутага алганын моюнгалды. Ушул жана башка жаңылыктар менен алдыда кененирээк таанышаласыздар. Республикалык штабтын билдирүүсүнө караганда коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 50589га жетти. 15 октябрга карата коронавирустун жаңы 388 учуру катталды. Оорууну жуктургандар Бишкекте 59, Ош шаарында 55, Ош облусунда 50, Баткен аймагында 83, Жалал-Абад жергесинде 86, Нарын облусунда 1, Таласта 16, Чүй өрөөнүндө 19, ал эми Ысык Көл облусунда 19 адам. Өлкөдө сутка ичинде 196 адам коронавирустан айыгып чыкты. Ушуну менен илдетти жеңгендердин жалпы саны 45080 адамга жетти. Тилекке каршы бул илдеттен Бишкекте 1, Ош облусунда 2, Баткен облусунда 2 өлүм учуру катталды. Премьер-министр Садыр Жапаров президент Сооронбай Жээнбеков менен жолугушуудан кийин өкмөт үйүнүн алдындагы митингчилердин алдына келип маалымат берди. Сүйлөшүүлөр дагы уланат. Президент кызматын тапшырат. Эгер эртең да жыйынтык чыкпаса, мен өзүмдөн жоопкерчиликти алып салам деген Жапаров өкмөт үйүнүн алдында чогулган митингчилерди тарап кетүүсүн суранды. Ал эми президенттин басма сөз кызматы мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков менен өкмөт башчы Садыр Жапаровдун жолугушуусунда президент кызматынан өлкөдө кырдаал турукташканда парламенттик шайлоо өткөрүп, жаңы президенттик шайлоо жарыялап коюп анан кетерин айтканын билдирген. Өкмөттүн маалымат кызматы кабарлагандай кадрдык потенциалды жаңыртуу жана мамлекеттик жарандык кызматка жаңы жана жаш адистерди тартуу максатында өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алтынбек Намазалиев кызматынан бошотулуп, анын ордуна Ордоо партиясынын лидери 1984 жылы туулган Мирбек Мияров дайындалды. Тийиштүү буйрукка премьер-министр Садыр Жапаров кол койгон. Коомдук телерадио корпорациясынын жетекчилиги кайра алмашты. Байкоочу кеңештин чечими менен коомдук телеканалдын башкы директорунун милдетин аткаруучу болуп Бактияр Алиев дайындалды. Бул тууралуу байкоочу кеңештин мүчөсү мурдагы төрага Азамат Болгонбаев билдирди. Анын айтымында 6 октябрда аталган кызматка дайындалган Жылдыз Бакашева иштен кетүү арызын жазган. Ал эми 14 октябрда байкоочу кеңештин 11 мүчөсүнүн колдоосу менен Бактияр Алиев жетекчи болуп дайындалды. Ал 10 жылдан бери коомдук телеканалдын башкы директорунун чарбалык иштер боюнча орун басары болуп иштеп келген. 14 октябрда Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин ички коопсуздуктун аскер кызматынын 702 аскер бөлүгүндө жаңыдан аскер кызматына чакырылган жаш жоокерлер аскердик ант беришти. Маалыматка ылайык 151 жаш жоокер эли жери үчүн кынтыксыз кызмат өтөөгө ант берип, мекенди коргоочулардын катарын толукташты. Буга чейин жаңыдан аскерге чакырылган уландар бир ай бою атайын даярдыктан өтүшүп, аскердик кызматтын өзгөчөлүктөрүн жалпы аскердик курстан өтүшкөн. Саптык, дене тарбиялык жана ок атуу даярдыгынан аскердик кызмат үчүн зарыл болгон нерселерди үйрөнүшүп, жалпы аскердик уставды, аскер кызматынын коопсуздугунун негиздерин өздөштүрүштү деп жазылат Ички иштер министрлиги берген маалыматта. Экс-депутат, саясатчы Алмамбет Шыкмаматовка жана депутаттыкка Чоңгазат партиясы менен барган Сыймык Жапкеевке аскердик прокуратура тарабынан кылмыш иши козголду. Саясатчынын айтымында президенттин айланасындагылар 6 октябрдагы окуяны элдин шайлоого болгон нааразычылык эмес, басып алуу деп эсептеп, дагы эле өздөрүнүн күнөөлөрүн сезе элек. Шайлоо маалында мыйзамдуулукту сактабагандыгы үчүн түздөн-түз прокуратура күнөөлүү деген экс-депутат Алмамбет Шыкмаматов бул буйруктун артында президент турат деп билдирди. Жана ошондой эле аскер прокуратурасында бул боюнча байланышып, жооп алууга мүмкүнчүлүк болбогонун кошумчалады.
Гапарлитиев атындағы көркөм сүрөт искусство музейнин фондуна кирип, ак үйдө убактылуу сакталып турган баалуу сүрөттөр 6 октябрга караган түнкү элдик толкундоолор маалында жоголуп кеткен. Бул маалыматты атайын комиссиянын иши аяктаган соң белгилүү болгонун маданият маалымат жана туризм министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда 20 эмгек президент жана өкмөттүн иш башкармалыгында 2010 жылдан бери убактылуу сакталып турган. Ак үйдөгү башаламандыктан кийин комиссия 12 эмгекти таап, калган 8 жок экенин аныктады. Сентябрь айында Кыргызстандын алтын валюталык резерви 76,6 миллион долларга азайды. Эске салсак, август айынын соңунда резервтин көлөмү биринчи жолу 3 миллиард доллардан ашкан болчу. Бир айдан кийин ал 2 миллиард 994 миллион доллар болду. Бул тарыхта экинчи жогорку көрсөткүч деп саналууда. Сомдун курсунун туруктуулугун камсыздоо үчүн Улуттук банк сентябрь айында 65 миллион доллардан ашык каражат сарптаган. Алтын валюта запасы Улуттук банктын сомдук курсун туруктуу көзөмөлдөп туруусуна мүмкүнчүлүк берет. Ал атайын карыз алуу укугу, эл аралык валюта фондунун жасалма резерв жана төлөө каражаттары сыяктуу ондогон валютасынан жана алтындан турат. 20 октябрдан тартып Кыргызстан менен Казакстандын чек арасынан паспорт аркылуу гана өтүүгө мүмкүн болот. Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматы маалымдагандай, бул 2012 жылы эки тараптуу кол коюлган макулдашуунун күчүнө киргенине байланыштуу. Жашы жете элек жарандардан да 20 октябрдан тартып паспорт талап кылына баштайт. Баланын туулгандыгы тууралуу күбөлүгү жараксыз болот. Жана ошондой эле Казакстан менен Кыргызстандын ортосундагы аба каттамдарында да паспорт талап кылынат. Ал эми 20 октябрга чейин чек арадан чыгып кеткен 16 жашка чыга элек жана паспорту жок жашы жете элек жарандар буга чейин кыргыз-казак мамлекеттик чек арасынан өткөрүлгөн болсо, мекенине кайтып келе жатканда туулгандыгы тууралуу күбөлүктү көрсөтүшөт. Азербайджан Армениянын аймагындагы ракета комплексине сокку урганын бышыктады. Баку муну менен биринчи жолу кошуна өлкөдөгү жайды бутага алганын моюнга алды. Азербайджан коргоо министрлиги армян тарап Гянжа шаарында карапайым эл жашаган жерге ракета атууга даярданганын билдирди. Армениянын коргоо министрлиги бул дооматты четке кагып, азери аймагындагы аскердик объектилерге сокку урууга укуктуу экенин билдирди. Буга чейин 10 октябрда Москванын арачылыгы менен жарашуу тууралуу макулдашылган, бирок ал күчүнө киргенден кийин тараптар шарттарды бузгандыгы үчүн бири-бирин айыптай башташкан болчу. Эске салсак, эки өлкө ортосунда Тоолуу Карабак аймагынын айынан 27 сентябрда куралдуу чатак кескен курчуп кеткен. Баку жана Ереван эскалация үчүн бири-бирин айыпташууда. Эки тараптан тең өлгөндөр, анын ичинде карапайым жашоочулар арасында жоготуулар дагы бар. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков бүгүн 15 октябрда өлкөдөгү коомдук саясий абалга байланыштуу кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Мен үчүн өлкөбүздүн тынчтыгы, элибиздин бүтүндүгү баарынан кымбат деген мамлекет башчысы отставкага кетүү чечимин кабыл алган. Туркияда жасалма ичимдиктен каза болгондордун саны 49 жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттыкты сактоо министри Фархадин Кожа маалымдады. 9 октябрдан бери Туркиянын Измир, Стамбул, Мугла жана Кырклалери аймактарында жасалма алкоголдук ичимдиктен каза болгондор күндөн күнгө көбөйүүдө. Министрдин айтымында учурда ооруканада 50 ашык бейтап дарыланууда. 6 күндүн ичинде 49 адам каза болду. Жүргүзүлгөн иликтөөдө дезинфекция катары колдонулган этил спиртине алкоголдук ичимдик ароматтары аралаштырылып, жасалганы аныкталган. Туркиянын милициясы жана акчам кызматы тарабынан жасалма ичимдик өндүргөндөргө карата уюштурулган атайын операция уланууда. Ага 4439 кызматкерден турган 1567 топ тартылды. Бул арада 16737 литр этил спиртин, 3253 литр спирт жана 2495 бөтөлкө алкоголдук ичимдикти конфискация кылган. 9 октябрдан бери милиция тарабынан 227 шектүү көзөмөлгө алынган. Алардын 63 туткундалды. Калган шектүүлөрдүн айрымдары бошотулса, айрымдарынын тергөө бөлүмдөгү иштери уланууда. Дүйнөнүн жана Кыргызстандын жаңылыктары менен биздин 2020 чекит кежи сайтыбыздан жана социалдык тармактагы баракчаларыбыздан таанышыла аласыздар. Ушуну менен түшкө алынган жаңылыктар соңуна чыкты. Кийинки эфир аркылуу жолугушканча сак саламатта туруңуздар.